Ыйык Рамазан айынын соңку аптасы чуулгандуу саясий окуяларга бай болду. Ал окуяларга 7-чи каналдын кабарчылары сарасеп салып, жумалык аналитикалык программасында силерге кеңири айтып беришет. Аны мен Мээрим Ташыбеков алып барам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовтун парламенттеги отчётунда айтылган чуулгандуу иштер эмне менен аяктайт? İshak Masaliyev'tin parlamentten getişi mıyzamsızlıkta aşkörülöö je şaylow aldında upay toptoobu, talaşka tüşkön payızdık bosogo güçtüülördün sayasiy oyunubu? Talap kılıp işke aşıralbadım. Oşondan men ушундай чечимге келдим, депутаттык мандатты 25-чи майдан тапшыра турган чечимге келдим. 21-чи майдан тарта ишке кирген мекемелер элдин көп топтолуусуна себеп болду. Коомдук транспорттор ишке кирсе, коопсуздук эрежелери сакталабы? Россиядан оору жуктуруп келген мигранттар чыр салып обсервацияга жатуудан баш тартты. Коронавирусту ооздуктоого күчүбүз жетеби? Ыйык Рамазан айы жыйынтыкталып, айт майрамы кирип келди. Бул жылы айт кандай өзгөчөлүктөр менен өткөрүлөт? Ушул жана башка маалыматтарга кеңири топтолордо мурда апта хроникасына назарыңыздарды бурабыз. Дүйшөмбү 18-чи май. Президент Сооронбай Жээнбеков, биринчи вице-премьер-министр, республикалык ыкчам штабтын жетекчисинин орун басары Кубатбек Бороновду кабыл алды. Өзгөн районунда беткапсыз калты тейлип жаткан банк кызматкерлери айыпка жыгылды. Бул күнү чет жактан келген мигранттар обсервациядагы тартипке баш ийбей, чыр чыгарып үйүнө кое берүүнү талап кылышты. Шейшемби 19-чу май. Шайлоо добуштарын 5% босогого төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоору тармактык комитеттин колдоосун тапкан жок. Кыргызстанда шаар ичиндеги коомдук транспортко 25-чи майда уруксаат берилерин биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Бул күнү Кадыр түн кечеси белгиленди. Быйылкы Кадыр түн кырдаалга байланыштуу борбордук мечиттерде тосулбай калды. Шаршемби 20-чи май. Каракулжада тажияга барган 60 жаран обсервацияга алынды. Алар Россиядан жакынынын сөөгүн алып келген жаран менен байланышта болгон. Бул күнү онкология жана гематология борборунун балдар бөлүмү коронавируска байланыштуу карантинге алынды. Президент Сооронбай Жээнбеков коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаевди кабыл алды. Бейшембе 21-чи май. Радио жыштыктын арзыбаган акчага сатылганына байланыштуу коррупциялык иште өкмөт башчы Мухаммед Калай Абылгазыевдин аты аталып, коомчулукта талкуу жаратты. Кыргызстанда 1 чакырым жол 1 миллион доллардан ашык суммага курулат. Чыгымдар негизсиз көбөйүп жатканы эл өкүлдөрү тарабынан айтылды. Кыргызстанда мөөнөтү бүтүп бара жаткан паспорттордун баары жыл аягына чейин жарактуу болуп, мөөнөтү узартылды. Жума 22-чи май. Жыштыкка байланышкан факты боюнча улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматкерлери кармалды. Кыргызстан электр энергиясын сатып алмай болду. Учурда импорттоо боюнча Түркмөнстан, Казакстан жана Тажикстан менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Башкы прокуратуранын мурдагы кызматкери 100 000 доллар пара менен кармалса дагы мунапыска илинди. Ишемби 23-чү май. 24-чү майда Орозо айт намазы аянтта же мечиттерде окулбайт. Прокурордун ага жардамчысы 150 000 сом өлчөмүндөгү пара алып жаткан жеринен колго түштү. Бүгүн Бишкекке кыргызстандык окуучуларды ыкчам түрдө алып чыгып кетүү үчүн уюштурулган атайын каттам менен 109 окуучу, 37 студент жана АКШ менен Канададан Кыргыз Республикасынын жарандары учуп келди. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовтун парламентте берген отчёту бир катар чуулгандуу иштердин дагы бир ирет айтылышына себеп болду. Экс-депутат жана экс-вице-премьер-министр өлкөдөн сыртка чыгып кеткен Аскарбек Шадиевдин иши, Бишкек ТЭЦ-ин жаңылоодогу коррупция, мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин иши жана саясатчы Садыр Жапаровду колдоп камакка алынган экс-министр Каныбек Осмоналиевдин иши жөнүндө суроолор берилди.
Başkı prokuror bul işler je karalıp jatkanın je sotko ötkörülgönün aytty. Bir qatar deputattar prokurordun tandalma iş alıp barıp jatkanın aytıp, kızmattan getirüü jönünde talap koyuştu. Alsak Ирина Карамушкина былтыркы жылды мыйзамсыздыктын жылы болгонун айтып, прокурорду саясий буйрутма аткарып жатат деп айыптоого чейин барды эле. Башкы прокурор өзгөчө оор кылмыш боюнча шектүү экенин эскертип, оозун жапты. Прокурордун отчётунда айтылган фактылар боюнча кененирээк кабарчыбыздын материалында. Президент коррупция менен аёосуз күрөш жарыялагандан бери башкы прокуратура тарабынан жүргүзүлгөн иштер өз натыйжасын берүүдө. 2016-2017 жылдары укук коргоо органдары тарабынан 2039, ал эми 2018-2019 жылдары 4870 кызматтык жана коррупциялык кылмыштар боюнча тергөө аракеттери жүргүзүлгөн. 2016-2017 жылдагы кылмыштар боюнча мамлекетке келтирген материалдык зыяндын өлчөмү 6 миллиард 47 миллион сом түшкөн. Ал эми 2018-2019 жылдары 12 миллиард 218 миллион сомдук материалдык зыяны аныкталган. Аталган көрсөткүчтөрдү кылмыш жоопкерчилигине тартылган адамдардын ээлеген кызматы боюнча 2019 жылы Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөтүнүн аппаратынын жетектөөчү кызматкерлери, Жогорку Кеңештин депутаттары, Ички иштер министрлигинин кызматкерлери болуп жалпы 21 адамга Мамлекеттик чегара кызматынын кызматкерлери, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери, куралдуу күчтөрдүн, УКМКнын, прокуратуранын, мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлеринин жалпы 135 адамына, ошондой эле ар кандай мамлекеттик кызматтын ар кайсы тармагын аркалаган 313 адамга кылмыш иши козголгон. Бул категориядагы кылмыш иштер боюнча мамлекетке келтирилген зыяндын өлчөмүнө токтолсок, укук коргоо органдары тарабынан 2016-2017 жылдары 6 миллиард 47 миллиондон ашык зыян аткарылса, 2018-2019 жылдары 12 миллиард 218 миллиондон ашык зыян аныкталган. Аталган суммадагы 2018-2019 жылдары 5 миллиард 318 миллион мамлекеттик казынага кайтарылган. Бул маалыматтар кагаз жүзүндө кулак сүйүнтөрлүк. Парламентте башкы прокурордун отчётун уккандар алгач эле Шадиевдин ишине кызыгышты. Ага жооп кылган көзөмөл органы Шадиевдин иши сырттан каралып, 10 жылга эркинен ажыратылганын айтты. Ал менен катар үй мүлкү конфискацияланып, мыйзамсыз байуу иши сырттан каралып жатыптыр. Шадиевдин кылмышы боюнча бул 1 май райондук сотунун 2018 жылдагы 25 декабрдын өкүмү менен Шадиев 10 жылга эркинен ажыратылып, үй мүлкү конфискаланган. Бүгүнкү күндө анын үстүнөн издөө жарыяланган. Анан сырткары да мыйзамсыз байуу боюнча кылмыштары бүгүнкү күндө 1 май райондук сотуна да каралып жатат. КСДП фракциясынын депутаты Ирина Карамушкина башкы прокурор Өткөрбек Жемшитовдун отставкасын талап кылды. Ал мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана аны колдогон КСДП мүчөлөрүнө карата саясий буйрутма аткарып жатат деп башкы прокурорду сынга алып, ишенбөөчүлүк көрсөтүүгө чакырды. Бул учурда башкы прокурор Карамушкинаны оор кылмышкер экенин эсине салып, кылмышы аныкталганын жүйө келтирди. Бүгүнкү күндө өзгөчө оор кылмыш иши боюнча шектүү адамсыз. Сотто сиздин ишиңиз каралтат. Ошол шектенүүнү, кабарлоону мен сизге бергемин. Депутатка УПКнын талабын алайык, башкы прокурор берет. Ошон үчүн сиз тараптан кандай гана жанагы сындар айтылган бар, мен туура кабыл алам. Ал арада башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгынын мурдагы башчысы Кылычбек Арпачиев 2015 жылы Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Карганбек Самаковдун ишин жабыш үчүн андан 100 миң доллар пара талап кылган деген айып менен кармалган. Ага карата коррупция беренеси менен кылмыш иши козголуп, 14 жылга кесилген. Депутат Айнура Алтыбаева ага кандай негизде кандайча мунапыс берилгенине кызыкты. Арпачиевдин коррупциянын беренесин злоупотребление служебным положением кылып амнистия кылып бериңер. Ал эми буга чейинки амнистия бул статьянын өзгөрүп башка квалификация болуп атат ал жерде статьялар. Сот башка статьяга өтүп, ошол менен соттоп анан колдонуп атат бардык. Ал эми жарандык коомдун өкүлдөрү башкы прокуратура кызматы мыйзамдуулукту сактабай эле коррупциялык уюмга айланып калган деген пикирди карманышат. Биринчи жагынан биз көрүп атабыз, ошо прокуратуранын ичинде туура эмес иш кылып, кылмыштарды мындай бир ачыкка чыгарбай кайта бүдөнө кылып, ушундай бир адамдардын тагдырын кескен жана коррупциялык иштерди аябай иликтеп атабыз.
Başkı prokurordun atçotu kanattandırarlık degen bağı aran tatıgan uçurda. Gözömöl organının abroin tüşürgün dağı bir okuya oldu. Karakol şaharında Isıkol Oblıstık Prokuraturası'nın prokuroru para talap kılığa şektelip karmaldı. Gözömöl organının kızmatkeri 150 000 som alıp jatkan yerden kolga tüşkün. Ayrım jarandık aktivistler korrupsiyamnen gürüşü işlerinde mayda çavaktar menen alektengende türk kaltırıvıda. Ошондуктан күч органдары мамлекеттик кызматтарда жүрүп, мыйзамсыз байлык топтогон жемкорлорду жазага тартып, жыйынтык көргөзүшү керек дешет. Коррупциялар менен мынакей мен ойлоймун, күрөшүү бир жаңы бир этапка чыкты да. Бул мынакей Куанчбек Жумалиев боюнча. Эгерде Куанчбек Жумалиев чынында эле камалып, анын мүлктөрүн баары мамлекетке тапшырылса, жанагындай Сартпашев Чынбай Турсунбековго окшогондор. Ошондо коррупция менен толугу менен күрөш башталды деп айтсак болот. Уурусу күч болсо, ээсин доого жыгат. Азыркы премьер-министр 200 мегагерц жыштыкты 700 сомго сатып коррупциялык ишке аралашканы айтылууда. Мисалы, Темир Сариев премьер-министр болуп турганда 15 мегагерц жыштык аукцион аркылуу 25 миллион долларга сатылган. Байланыш агенттигинин өкмөткө жазган жашыруун катында бул келишим мамлекеттик кызыкчылыкка каршы келет деген бүтүмүн көргөзгөн. Мына менде азыр мамлекеттик жана комитеттин байланыш боюнча каты турат. Жашыруун каты. Ошол убакта өкмөткө жазып атат. Бул келишим переоформление мамлекеттик кызыкчылыкка каршы келет. Бул жерде бюджетке миллиарддаган акча зыян келет. Биз бул 200 мегагерттен бюджеттин чоң кемдигин толтурсак болот. Ошон үчүн биз мындай кадамга барбашыбыз керек деп мына ушундай бил убагында мына ДСП кат менен берип атат. Ал эми өкмөт байланыш тармагындагы мыйзам бузууга премьер-министрдин тиешеси жок деген жообун бетке кармоодо. Мамлекеттик технологиялар жана байланыш комитети жыштыктарды тендерге конкурска чыгарыш үчүн өкмөт башчынын токтому менен уруксат алат. Премьер-министрдин буйругу жок болсо, байланыш комитети эч нерсе кыла албайт. Текейден арзан сатылган аба жыштыгына өкмөт башчынын тиешеси бар дешет. Өкмөт башчынын аралаштырбай, ал билбей калып жең ичинен сатып эле турган нерсе эмес бул. Анын үстүнө ошол УКМК менен башкы прокурордон башка бардык министрликтер, бардык мамлекеттик органдар, бардык оокат ошонун баарысы өкмөттүн астында. Менин оюмча бул жерде эми тартип коргоо органдары көбүнчө ушул өкмөттүн кол астында болгондуктан бул жерде көз карансыз депутаттык комиссия түзүлсө же коомдук комиссия түзүлсө ошолор бир чындыгына жетип чыгат эле. Коррупция көп элементтен турат. Маселен, пара алуу сыяктуу элементтер менен күрөш болуп жатканын байкоого болот. Бирок коррупция менен күрөшүү бул саясий түшүнүк экенин унутпашыбыз керек дейт айрым серепчилер. Бүгүн бийликте турган депутаттык корпуста турган бийликте турган адамдардын бирөөнө да эмес, любойуна бул ушундай кылган мыйзамсыз бай болгон десе иш козголсо болот. Өтө татаал маселе, чоң нерсе. Буга комплекстүү чечим кабылбаш керек. Аны президент чече албайт. Жаңгыз. Күч органдары коррупция менен күрөшүүдө алгылыктуу иштер жүрүп жатканын байма-бай эскертип келет. Ал эми коомчулук кагаз жүзүндө эмес, иш жүзүндө жемкорлордон арылып, президент айткан алгылыктуу реформалар ишке ашса дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Жумалык үчүн. Бул аптада депутат Искак Масалиевдин мандатын мөөнөтүнө мурда тапшырарын айтып чыкканы коомчулукта чоң талкууга жем таштады. Масалиев өзү мындай кадамын Жогорку Кеңеш өзүнүн конституциялык укугун колдоно албай, күн карама парламентке айлангандыгы, анын айынан өз милдетин толук аткара албай жатканы менен түшүндүрдү. Андыктан жада калса өкмөт да парламентти тоготпой, Жогорку Кеңешке берчү отчетуна көңүл кош мамиле кылат. Буга карабай, башта бакылдап сын айтып жаткан депутаттар соңунда өкмөттүн отчетун колдоп берип койгону, ансыз да коомчулуктун сынына кабылып келген. Депутаттын шайлоодогу 9% босогону 5% төмөндөтүү сунушу өтпөй калганы да анын мындай кадамына себеп болду. Ал долбоору мыйзамдуу жолдор менен келип өтпөй калса мынчалык таармак эмес, бирок одоно мыйзам бузуулар менен четке кагылышы анын ушундай ойго келишине түрткү берген. Депутаттын мандатын мөөнөтүнө мурда тапшыруусун айрымдар колдосо, кээси шайлоо алдындагы упай топтоо катары баалап жатышат. Ушундай чечимге келдим, депутаттык мандатты 25 майдан тапшыра турган чечимге келдим. Ушул жаңылык менен сиздер менен бөлүшүм келди. Сиздерге барыңыздарга ушул 4,5 жыл сиздер менен иштеген үчүн мен чоң ыраазычылыкты билдирем. Ар бирөөңүздөр менен сый мамиле сактаганга аракет кылдым. Эгерде кичине менден кетсе тарынбаңдар.
Депутат Исхак Масалиевтин мөөнөтүнө мурда мандатын тапшырам деген билдирүүсү элдин парламентке болгон ансыз да үлбүрөп турган сыйрматын жууп кеткендей болду. Өлкөдө парламенттик президенттик башкаруу формасы болгону менен эл өкүлдөрү конституциялык укуктарын толук пайдалана албай жатканы буга чейин эле айтылып келген. Исхак Масалиев мындай айыптоолорду мойнуна алып, аны менен ички сезимдери келиш албай парламенттен кетүүгө мажбур болгонун айтты. Бул жерде мыйзам бузулган деген пикирлердин орну бар. Мен билишим боюнча мына Кенжебек Бакоевдин бир мыйзамдары 3-4 жылдан бери турат. Жайка жылбайт, жайка жылбайт. Ал эми парламенттик мыйзам чыгаруучу тартипти, эрежесини биринчи кезекте төрага сактап, көзөмөл кылып туруп, аппараттан талап кылып туруш керек да, комитетке жиберилсин, баганда каралсын, каралгандан кийин чечимдерди алып келиш керек, жогору кеңешке чыгарыш керек. Бул түзмө-түз ал кишинин милдети да. Эске салсак, Исхак Масалиев шайлоодо добуштардын 9% босогосун 5% төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири эле. Ал сунуштап жаткан документ боюнча ноябрь айында коомдук угуу болуп, 6-декабрда төрагага жөнөтүлгөн. Бирок ал боюнча чечим кабыл алына электе, пайыздык босогону 7%ге төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоору жалпы жыйынга чыгарылганы, ачык эле регламентти бузуу катары бааланып, нааразылыктарды пайда кылган. Мындай орчундуу мамлекетке чечим чоң мындай өзгөрүүлөрдү алып келе турган мыйзамды отурум өткөрүш керек. Сиз опросун путём эле алып келатасыз. Экинчиден Канат Керизбекович, 5% боюнча ноябрдан коомдук угуу болуп, 6-декабрда төрагага жөнөтүлүп, сизге жөнөтүлгөн. Кереги жок заключенияларга сиз жөнөтүп өкмөткө, кереги жок. Мыйзамга талап келбеген, туура келбеген нерселерге жөнөтүп атасыз. Канат Керизбекович, сиз регламентти сактаган адам катары бул жерде бузуп отурасыз. Үзгүлтсүз сиз отставкага кетишиңиз керек. А эмне үчүн? Же бир депутат мыйзамы кирет, калганы кирбейби? Мына ушундай кош стандарттуулук көптөн бери биздин алтын чакылышта келе атат. Мына ошону эгер кааласаңыздар азыр комиссия түзөйүк. Мен өзүм эле бир 20-30 фактыны билем регламент бузулганынан. Мына бүгүн ошол уже көтөрүлүп атат, чатакайланып атат. Биздин парламенттин сапаты ошодон кетип атат. Эми сүйлөгөндө да этияттап сүйлөйлү, бири бирибиздин дарегибизге сөз келтирбей, урматтуу депутаттар. Парламентте жакпайбы сиздерге, эч ким кармаган жок сиздерди анда. Эч ким кармаган жок. Анда эмне кекетип сүйлөйсүздөр? Эч ким кармаган жок сиздерди. Өзүңөрдө мындай баарын кетирүүчү элестетип албасаңар. Эл каалаганда парламентти кетирет. Эл шайласа биз баарыбыз келебиз. Сиз ал жерде жөн эле алып баруучусуз. Мында биртке ылдый түшүп ордуңарга келсеңер, өзүңөрдү элестетип кетпей. 14 май күнү парламенттин жалпы жыйынында депутаттар регламент бузуу менен талкууга чыгарылган 7% босого боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп беришкен. Мыйзам долбоорун колдогондордун арасында жаш депутат Марлен Маматалиев да бар. Анын пикиринде 7% менен 5% босогонун ортосунда анчалык деле көп айырма жок. Болгону 20-30 миңдин тегерегиндеги добуш. Ал эми өлкөдөгү ири партиялар 7% босогонун да кабыл алынышын каалабай, дал ушул кырдаалдан улам келип чыккан пикир келишпестикти өз кызыкчылыгына колдонуп кетүүнү көздөп турат дейт. Эми албетте бул чоң партиялар деп айтып кетсем жаңылышпайм, чоң партиялар өзүнүн 9% өтүнүшүн өсүшүн көрүп атат. Анан аларга башка партиялардын керектүү эместигин, керек эместигин да байкап атат. Ошон үчүн ушул учурдан тескерисинче ушул 5 менен 7нин ортосунда ызычуу чыгарган чыгып аткан ортосунда ушул момент менен колдонуп калып, керек болсо өзүбүздү ошол 5% көбүнчөсү ошол 5% көтөрүп аткан депутаттарды азыр крайний кылып, силер ушинтип көтөргөн үчүн биз жетишпей калдык. Мына бир айдын ичинде жетишпей калат экенбиз деп 9% калтыра турган дагы бир кыймылдар болот. Марлен Маматалиевдин мындай пикирин уккан коомчулук социалдык тармактарда анын дарегине ачуу сындарды жаадырды. Көпчүлүк мындай жол менен парламентке жаш, жаңы партиялар келе албай, жалаң олигархтардын келишине шарт түзүлөт деген кооптонууларын айтууда. Эсептөөлөр боюнча 9% босогодон өтүү үчүн 170 миңден ашык добуш алуу керек болот. Ал эми 7% босогого жетүү үчүн 150 миң добуш керектелет экен. 2010-жылы айтып кеткенде 2010-жылы 5% болгондо 5 партия келген. Ал эми 2015-жылы 7% болгондо тескерисинче 6 партия келген. Ошонун ичинде жаңы түзүлгөн 3 жаңы партия келген да. Бул демек бардыгына эле бирдей шарт түзүлүп атат, ачылып атат жолчу. Анан көп деле айырма болгонго байланыштуу ушуга дагы биз аракет кылып ушуну өткөзүп алайлы. Чын айтыш керек, ушул дагы өтпөй калыш коркунучунда турат.
Eğer de 90% boydan kalıp kalsa, oşondoy kıymıldar bol otat, oşondoy hareketler bol otat, anaychı koş kere gerek. Anda takır ile biz oşol jerde, biz kalaganday, je bolsa el oylogodoy, bir 3 ele partiya gelip kalışı mümkün. Anda dana oşol biz aytkan teskeri görünüştür bolot. Бул аптада парламенттеги конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитеттин жыйынында 5% босого боюнча мыйзам долбоору каралды. Анда айрым депутаттар бул сунушталып жаткан мыйзам долбоору жада калса жалпы жыйынга да жетпейт деп ачык эле көз ачыктык кылышкан. Менин оюмча азыр 5% менен кыйналбай эле ушул жерде жана ордуна кайтып келебиз десек анда 5 миллионду 1 миллионго түшүргөндү өткөзүп, но 5%дан баш тартып эле койсоңуздар, эгер туура келсе, 5% менен аз жөн эле чабышабыз, аз мына комитеттен дагы менин оюмча колдоо таппайт чындап эле. Залга жетпейт. Алтынбек Сулаймановдун бир билгени барбы же көз ачыкпы айтор чын эле мыйзам долбоору тармактык комитетте колдоо тапкан жок. 14 депутаттын 12'си каршы добуш беришти. Масалиевдин өз мандатын мөөнөтүнө мурда тапшырышынын себептеринин бири дал ушул өзү сунуштаган мыйзам долбоорунун регламентти одоно бузуу менен четке кагылышына байланыштуу. 5% босогону сунуштаган депутаттык топ 3-4 ай бою өкмөттөн корутунду ала албай жүргөндө, өздөрүнө керектүү долбоор боюнча 2 күндө корутунду бергени ачык эле өз кызыкчылыгын алга жылдыруу катары бааланып, муну менен депутат келиш алган эмес. Айрымдар депутаттын мындай аракетин популисттик кадам деп баалашууда. Бирок кандай гана болбосун, ал ачуу чындыкты айтып кетти. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-чи канал, Жумалык. 21 майдан тартып бир катар ишканалар иштей баштады эле, бул кайрадан башаламандыкка алып келди. Бишкектеги бир катар калкты тейлөө борборлоруна миңдеген адамдар келип алып кезек күтүп, нааразылыктарын айтышты. Бул маалда алар коронавирус илдетине байланышкан коопсуздук чараларын унутта калтырышкандай. Анын үстүнө паспорттунун мөөнөтү аяктап бараткандардын шаштысы кеткен. Минтип жарандардын нааразылыгы айтылган соң, мөөнөтү аяктаган паспорттор жыл аягына чейин жарактуу болорун айтышты. Эми 25 майдан тартып кийим саткан базарлар, кафе-ресторандар, коомдук тамактануучу жайлар, коомдук транспорт ишке кирсе кандай болорун элестетүү кыйын. Себеби илдет күн санап кулачын жайып баратат. Бүгүнкү күнгө карата алардын саны 1365 болсо, анын 4-ү жандандыруу бөлүмүндө жатат. Оорулуулар менен байланышта болгондордун расмий саны 6632 жетет. Ал эми биз билбеген канча адам ордуну жайылтып жүрөт, ким билсин. Андыктан жумушка чыккан мекемелер да буга олуттуу мамиле жасап, тиешелүү коопсуздук чараларын көрүүсү зарыл болуп турат. Знали, что будет наплыв людей? Почему не подготовились? 21 майдан тарта калкты тейлөө борборлору ишке кирди. Элдин муктаждыгы мамлекеттик каттоо кызматында болгондуктан мында узун кезек пайда болду. Келген жарандар ортосунда кезек талашып, нааразычылыктар орун алды. Талапка ылайык мындагылар 2 метр аралыкты сактоого тийиш болчу. Мунун ичинде нары бери басып, элге бир представитель чыгып түшүндүргөн жок. Булар бизге кайта күлкү тамаша кылып, терезеден бизди күлүп карап отурушат булар. Канеке мына азыр чыкты. Саат канча 10 болду? Саат 6'дан бери мына эл турат мына жерде төрт түшүп. Канеке дистанция. Канеке эч ким түшүндүрүп айткан жок. Мына ак көйнөк кийип, нары бери басып мына жерде турушат. Ана очередь 6:30 бери турабыз да. Мен акыр телефон менен звонит этип атчат дагы. Акыр иштен акча берип атчат. Акыр алып кетип жакын документ жасат. А биз турабыз эртеден кечке. Эл бирок канча коронавирусту дистанция сакташкан жок. 2 айда мен эмне кылышты? Дарылап коюшпайбы шуну баарын? Акырын кирип атчат. Чоң дору келсин. Акырын телефонго сатып кетип атчат болду жок. Массалык түрдө кезек күтүүлөрдүн орун алганы 2 айдан бери мекеменин иштебей жатканы менен байланыштырышат. Бирок мындагы адамдардын санын чектөө, аларды көзөмөлгө алуу жагы мекеме жетекчилигине жүктөлгөн. Жагдайды жөнгө салуу үчүн 2 кошумча тейлөө кеңсеси ачылган. Бирок ошентсе да муктаж адамдардын саны көп. 30 мартта акыркы күн биз кишилерди кабыл алганбыз, анан бүгүнкү күнгө чейин сондор иштеген жок. Ошондуктан ушундай кишилер бүгүн бардыгы биз алдын ала айтканбыз. Заранее можно приходить или, допустим, после, чтобы все в один день не обращались. Бирок бүгүнкү күндө бардыгы бир күндө келип алышты. Сотрудниктердин баары иштеп атат. Я думаю, уже түштөн кийин
вопрос уже исчерпается. Калкты тейлөө борборлорунун жетекчилеринин шалаакылыгынан улам элдин узун кезек күтүүсү болуп жатат. Эгерде алдын ала ойлонулуп санариптештирүү киргизсе, эл мындай кыйынчылыкка тушукмак эмес дешет серепчилер. Провизация деп эле айтып атпайбы президентибиз? Неге аны колдонбойт? Билет, собственно эле билет барбы, адистер бар. Жүрөгү менен элге мындай мамиле кылып айтса, жүрөгүндө бир кымында эмес булардын элди кыйналбай жакшы бир уюшту шарттары түзүп бериш ичинде жок жүрөгүн ичинде. Өздөрүн айлыгын алып эле ошол жүрөт. Базарларда аралык сакталып, жолдор бош болуп, ортого туруп соода-саттык кылууга чектөө коюлганына карабастан, баш калаадагы базарлардын бардыгында башаламандык өкүм сүрүүдө. Тамактануу жайларына уруксат берилет элек болсо да, өзүн билемдик менен ашкана иштетип жаткан фактылар катталды. Эки күн эле болду ашканабыз. Мода жолдо келип ачкала тамак жок. Ачкала таз деген иштеп Жыйырма бешинчи майдан тарта коомдук транспорттор ишке кирет. Ал үчүн транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын жүргүзүп турушу шарт. Ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургучтар эле колдонулса болот. Отургучка отуруп турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдө караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет. Биринчиден анан кийин ар бир каттамдан аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек. Бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз. Анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды да орноштуруу. 25-чи майдан тарта борбор калаада бассейн, фитнес-клуб, спорт машыгуу залдары, соода борборлору, коомдук транспорттор иштеп баштайт. Спорт залдарда күрөш, бокс, футбол, баскетбол сыяктуу бири-бири менен тыгыз байланышкан топ-топ болгон машыгууларга тыюу салынат. Жалгыздап машыккандарга гана кирүүгө уруксат. Ошондо дагы аралыкты сактап, санитардык талаптар так аткарылышы керек. Коомдук транспорт ооруну жайылтуучу курал болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан жалпы жүргүнчүлөр да автобуска киргенде өтө дыкаттык менен санитардык эрежелерди сактабаса ооруну жугузуп алышы мүмкүн дейт адистер. Коомдук транспорттарда жугат, биз ушулардын баарлыгына сактаганга бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Жанагы эле сиз берген суроодо коомдук транспорттун бүгүнкү иштеши, эртеңки иштеши боюнча эле ал жерге шарт түшө алабызбы? Бүгүнкү күндө айтып атабыз, ошо коомдук транспорттун жетекчилерине ошону милдеттендирдик деп. А эл деген эгерде мына чет өлкөдөгүдөй кылып Камила айым айткандай темирдей тартип болбосочу, келген автобуска баарлыгы тыгылат дагы, ал ошол жерде турган кишини эч карабайт. Уруксат берилген ишканалар өкмөт койгон талаптарды аткарышы керек. Бирок өкмөттүн сөзүн тыңдабай Кара суу кафеси, Стамбул кафеси жана Гамбей түнкү клубтары мыйзамсыз иштеп келгендиги ачыкка чыкты. Буга чейин такси кызматына уруксат берилген, бирок көп узабай алардан дагы илдет аныкталып баштаган. Эми ишке кирген тармактар катуу эрежени сакташы зарыл. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, Жумалык үчүн. Ал ортодо чет өлкөдөн келген мекендештер арасынан да жугуштуу илдет көп чыгууда. Россиянын Соль-Илецк шаарынан келген кыргызстандыктардын ичинен 104 кишиден оору катталган. Анын ичинен 57 пациент Бишкекте дарыланып жатканы маалым болду. 18 майда Россиянын Соль-Илецк шаарынан келип обсервацияда жаткан адамдар чыр чыгарып, үйлөрүнө кое берүүнү талап кылышкан. Натыйжада аларды үй карантинине чыгарып жиберишкен. Өкмөт мүчөлөрүнүн мындай кадамы коомчулуктун ачуусунан кабылды. Аң сезимдүү жарандардын 2 айдан берки үйдөн чыкпай отурганы текке кетпеши керек. Эми алар жер кыдырып, башкалар менен байланышка барып, оору жуктурса эмне болот деген кооптонуулар айтылууда. Алардын мындай кылыгы оору жок окшойт деген күмөн саноолордун айтылышына себеп болду. Отурганын текшерип,
Бүгүн Кыргызстанда 15 адамдын коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Алар Бишкекте 3, Чүйдө 1, Ошто 1, Жалал-Абадта 1, Санкт-Петербургтан келгендердин арасынан 9 кишиден коронавирус тастыкталды. Ушуну менен коронавирус жуктургандардын саны өлкө боюнча 1365ке жетти. COVID-19 инфекциясынын 1365 учурунун ичинен Жалал-Абад облусунда 156, Ош облусунда 204, Ош шаарында 132, Чүй облусунда 109, Бишкек шаарында 351, Баткен облусунда 25, Нарын облусунда 242, Ысык-Көл облусунда 14. Солилецк шаарынан келгендерден 105, Санкт-Петербургтан келген жарандардан 27 учур катталды. 957 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Коронавирус жуктурган 14 адам каза болду. 18 марттан бери коронавирус илдетин жуктуруп алып катталган 1365 адамдын 180'i жашы 15'ке толо элек балдар. Оору жуктурган күч түзүмдөрүнүн саны 82'ни түздү. Ал эми Нарын облусунун Актала районунан катталган 18 адамга коронавирус төрөтүүнөн чыгып барган келиндерден жуккан аныкталып, учурда баары дарыланууда. 213 бейтап 55 жаш жана андан жогору турган болчу. 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 436'га жетти. 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 489 дээрлик ушул жаш өзгөчөлүгүнө жараша бөлүштүрүлүп атат. 15 жашка чейинки балдардын арасында 180 учуру болуп чыкты. Өткөн суткада Санкт-Петербургтан келген 9 курсант вирус жуктурган. Муну менен алардын саны 27'ге жетти. Бүгүнкү күндө чет өлкөдө жүргөн Кыргызстандын жарандарынан COVID-19 илдетин жуктурган 154 учур катталган. Вирус жуктуруп алгандардын көбү Россияда. Индияда 30'га жакын кыргыз жараны коронавируска каршы карантин эрежелерин бузган үчүн камакта отурат. Ал эми Түркияда кыргызстандык 2 келин аймак карантинге жабылганын билбей, соода кылуу үчүн көчөгө чыгып, $460 тегерегинде айыпка жыгылды. Россия Федерациясында 105 адам COVID-19 дартына чалдыккан. Бириккен Араб Эмиратында 7 адам болсо, 5'ө дарыланып чыккан. Пакистанда 22, бардыгы ооруканадан чыккан. Индияда 7, бир киши каза болгон, 6 ооруканадан чыгарылган. Испанияда 1 ооруканадан чыккан. Малайзияда 3 ооруканадан чыгарылган. Америка Кошмо Штаттарында 1 айыгып чыкты. Өзбекстан Республикасында 1, Грецияда 1 ооруканадан чыгарылды. Казакстан Республикасында 5, 4'ө Бишкекте, 1'ө Алматыда дарыланууда. Италияда 1 адам бар. Чет жактан келген мигранттар обсервациядагы тартипке баш ийбей чыр чыгарып үйүнө кое берүүнү талап кылып чыгышты. Саламаттыкты сактоо министрлиги четтен келген мигранттарды үйлөрүнө кое бербей обсервацияга алынганы оң натыйжа бергенин билдирген. Анткени аларда массалык түрдө оор аныкталган. Ал эми ызычуу чыгарган жарандар дарыгерлерге да кол салышкан. Мындай көрүнүш буга чейин да кайталанып, анализ алууга келген дарыгерлерди жөөлөп, түртүп каршылык көрсөтүшкөн. Обсервациядагы чыр-чатактан кийин чыгарылган 51 адам Талас облусуна келери менен күч колдонуп карантинге алынды. Анда да келген адамдар баш ийбей бир топ түйшүк жаратып, түшүндүрүү иштеринен кийин жергиликтүү бийликтин талаптарына макул болушкан. Ошол эле убакта Ош шаарына да мигранттар жөнөтүлүп, алар да обсервацияга алынды. Алар да Нарын облусунда оору көп болуп, өзгөчө абалды талап кылышты. Негизги курч абал бүгүнкү күндө калган ушул Нарын облусунда курч абал боюнча калып атат. Коронавирус боюнча акыбал андан сырткары бизди бүгүнкү күндө абдан түйшөлтүп коомтонуп аткан нерсе бул бизде сырттан келген жарандарыбыздын ичинен чыккан оорулар болуп атат. Күндө сырттан жүк ташып келген жүк ташуучу унааларды айдаган биздин айдоочулардын ичинен чыгып атат күндө. Андан сырткары бизде мына Солилецк шаарында ошол чек арада Казакстан менен Россиянын чек арасында туруп калып автобус менен келген биздин жарандардын арасынан абдан көп оору чыкты. Бул бардыгы болуп 511 киши келсе ал жактан ошонун ичинен биринчи чыкканда 55, кийин 3'ө бардыгы болуп 58 киши чыккан. Экинчи жолу кайра анализ алганда булардан дагы 43 кишиден чыгып атат. Ошо менен мына 100 кишинин тегерегинде ошол 500 кишинин 100 кишисин бүгүнкү күндө оорулду деп чыгып атат. Карагулжада тажияга барган 60 жаран обсервацияга алынды. Алар Россиядан жакынынын сөөгүн алып келген жаран менен байланышта болгон. Ал кишиден тест алынып, терс анализди көрсөткөн.
Оорунун жайылуусу басаңдабай улуттук онкология жана гематология борборунун балдар бөлүмүндө 14 киши коронавирус жуктуруп алган. Ага байланыштуу бөлүмдөгүлөрдүн баарынан жалпысынан 120 адамдан анализ алынып, борбор карантинге алынды. Национальный центр онкологии и гематологии в городе Бишкек. Там произошел занос вируса в отделение. 120 человек были обследованы. И мы выявили на сегодня там 14 случаев заражения коронавирусной инфекцией. Это один врач, две медсестры, три ухаживающих мамаши и 8 детей, которые находились на лечении. Михайловка, Алитуб района. Зынкылардан мондай ылаң жүрүп атат. Ошол эле учурда илдет жаныбарларга да жугууда деген маалымат социалдык тармактарга тарады. Анда Ысык Көл облусунда 4 жылкыга коронавирус инфекциясы жукканы айтылган. Бирок аларды текшерген учурда коронавируска жакыныраак вирустук артрит экени аныкталды. Көп бору эмнеси болду? Чарлеке болуп кеттир. Өтө чоң болуп кеттир көп бору. Буга чейин дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун өкүлдөрү күздө коронавирустун экинчи толкуну болорун болжолдошкон. Мындан улам өкмөт окумуштуулар болгулуп жаткан коронавирустун экинчи толкунуна даярдана баштады. Айжамал Олжобай кызы Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал Жумалык үчүн. Көз ачып жумганча бир ай өтүп кетип, ыйык Рамазан айын жыйынтыктоо алдында турабыз. Бул апта кадыр түнгө туш келди. Бирок быйыл дүйнөлүк пандемияга байланыштуу кырдаалдын айынан мусулман журтчулугу кадыр түндү мечитте тосалган жок. Андыктан 7-чи каналдын жамааты Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен биргеликте түз эфирде ыйык кадыр түндү өткөрүүгө шарт түзүп берди. Миңдеген адамдар 7-чи канал аркылуу аалымдардын ибадаттарын угуп, дилдерин тазартып, жаңы таңды тосуп алышты. Ыйык айдын жыйынтыгы арапа жана орозо айты менен коштолот. Бул майрам быйыл кандай өзгөчөлүктөр менен өтөт, кабарчыбыз кеңири токтолот. Экимин 20-чы жылдагы кадыр түн 19-чы майдан 20-чы майга караган түнү белгиленди. Быйылкы карантиндик кырдаалга байланыштуу мечиттерде кадыр түн тосууга тыюу салынды. Мындан улам кадыр түндүн касиеттери, жол жоболору үзгүлтүксүз 7-чи каналдан 24 саат бою чагылдырылып турду. Көпчүлүк адамдар сурашат, бүгүн кайсыл дууаны айтсак жакшыраак болот эле. Түз эфирден мунантып сиздер менен биздер. Инна умматун уммиятун ла нактубу ва ла нахсабу. Ошондо вахшей баягы Хамза радыяллаху анхуну ата-энени кадырлайлы, барктайлы. Ыйык күндү эфир аркылуу онлайн өткөрүү демилгесин көтөрүп чыгып, муфтият өкүлдөрүнө шарт жаратып бергендиги үчүн ыраазычылык билдиришти. Мындай саамалык саналуу гана телеканалдарда орун алды. Көрүүчүлөргө муфтият жана дин аалымдары менен бирдикте кадыр түндүн касиеттери тууралуу баяндар айтылды. Адамзаты түрдүү балей кырсыктардан алыс болуусуна багыштап дуба тилектер кылынды. Күткөн эмеспиз, чынын айтканда 7-чи каналдан же болсо башка каналдарда мындай күткөн эмеспиз. Куран окулганы, байма-бай сабак өтүлгөнү, учурунда дуа кылынганы, сохордун пазилети, сохордан кийин дагы сабак айтып. Биз үчүн эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ошо күн чыкканга чейин деп күткөнбүз, бирок бул сапар болбосо дагы кийинки сапар ошо күн чыкканга чейин дедик. Анткени биз күн чыкканды бир көрөлү дедик эле. Силердин сабагыңар эрте бүтүп калса деле баары күттүк деп атпайбы? Кудайга шүгүр. Ал эми Россиядан, Америкадан, Кореядан дагы кайсыл өлкөлөрдөн чалышты. Биз ушу сиз менен, сиздер менен ушул устаздардын сабагын көрүү менен саатта айырма болсо деле баары бир оозубузду жаап алып ушу силердин сохоруңар бүткүчөктү, биз да силердин ушу сабагыңарды көрүп отурдук деп аябай. Ыйлап жазышкандар болду, чалышкандар болду, өтө сонун болду. 7-чи канал муфтият менен биргеликте келгиле Куран окуп жарышабыз деген сынак жарыялаган. Анда белек катары Куран китептер берилери айтылган. Таңкы саат 3:25 баштап сынактын жыйынтыгы чыгарылды. Катышуучулардын саны күтүлгөндөн да көп болуп билдирүүлөр келип түштү. 16 жеңүүчү аныкталды. 7нин бири Кызыр деп Каабаны айлангандай, 7 жол айлангандай
Uşul 7-ci kanaldın kadir barkın büyük zob olasın, egiz kılgın bir rahmetike ya arhamarrahim. Allahu akbar. Өтө сонун сабак болду. Машаллах, устазын өмүрүнө, илимине, ырыскысына берекесин берсин Аллахым. 36 жашка келип намаз окусам да, кадыр түндү мынчалык дуа кылуу менен өткөзбөпмүн. Аллахым сиздердин мээримин, кечиримин, рахматын аябасын. Устаздарга Алла разы болсун. 7-чи каналга чоң-чоң рахмат. Жараткан Алла Таалам баарыбыздын тилегибизди орундатсын. Москвада тиленип олтурабыз. Аман болоду. Ушул сыяктуу эле Орозо айт майрамы да быйыл бир катар чектөөлөр менен тосулууда. Рамазан айында мусулмандык парз 30 күндүк орозо тутуу аяктаган соң орозонун урматына майрамдалат. Мусулмандар бул күнү Орозо айттын атайын шарттарын аткарууга тийиш. Урматтуу мекендештерим, кымбаттуу момун мусулмандар, баарыңыздарды Орозо айт байрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Эгемендүү өлкөбүздөгү жалпы мусулмандар бир ай бою орозо кармады. Жаратканга жалварып, жалпы журтубузга жакшылык каалады. Ыйык Орозо айында дилибизди тазаладык, жан дүйнөбүздү жаңырттык. Элибизге бекем ыйман, адал эмгек менен жашоону, улуттар арасында сый-урматты, биримдикти тиледик. Коом ичинде мээримдүүлүк жана сабырдуулук, достук жана бир туугандык сезимдер чындалды. Кайрымдуулук иштери жасалды. Жараткан Кудайым өзү кармаган розобузду кабыл кылсын. Аруу тилектерибиз ишке ассын, көздөгөн максаттарыбызга жетели. Урматтуу мекендештерим, быйылкы орозо күндөрүн азыркы мезгилдеги дүйнөлүк апааттан, коронавирус илдетинен сактануунун шарттарында өткөрдүк. Элибиздин ден соолугун, өмүрүн сактоо үчүн, илдеттин жайылып кетүүсүн алдын алуу максатында зарыл болгон медицина талаптарды аткарып, катуу тартипти кармадык. Кырдаалды туура түшүнүп, эрежелерге чыдап, сактап келген мекендештерим силерге ыраазычылык билдирем. Элибиздин ден соолугу, саламаттык үчүн тыным көрбө аракеттенип жаткан медицина кызматкерлеринин эмгегин жогору баалайбыз. Коомдук тартипти, коопсуздукту күнүтүн камс кылган укук коргоо жана аскер кызматкерлеринин ишин өзгөчө баса белгилейм. Бул ишке ыктыярдуу катышкан бардык мекендештериме элибиздин атынан рахмат айтам. Чогуу кылган аракетибиздин акыбети кайтып, кырдаал көзөмөлдө кармалды. Ооруну жуктуп алгандардын көпчүлүгү сакайып чыгышууда. Азыр ишкердикке, күнүмдүк тиричиликке болгон чектөөлөр жумшарды. Экономиканын бардык тармактары жанданып, күндөлүк турмуштагы карым катнаш калыбына келе баштады. Бирок дүйнөдөгү абалды көрүп жатабыз. Кырдаал кайсы күнү болбосун өзгөрүп кетчү толук ыктымал. Ошондуктан урматтуу калаяк журтум, мындан ары да калк саламаттыгынын коопсуздугу үчүн илдеттен коргоонуу чараларын күчөтүлгөн режимде уланышыбыз керек. Биримдик менен жеткен натыйжабызды текке кетирбей, оорунун мындан ары тарашына бөгөт коюу негизги максатыбыз. Буга чейин мамлекеттик органдар тарабынан чектөөлөр киргизилип, көзөмөл катуу болду. Эми жеке ар бирибиздин жоопкерчилигибиз күчөдү. Ушуну баарыбыз толук түшүнүшүбүз зарыл. Ар бир ата-эне балдарынын ден соолугуна, жүрүм турумуна көз салып, илдет менен күрөшүүдө өздөрү үлгү көрсөтүшү керек. Бир адамдын кенебестиги жүздөгөн адамга залакасын тийгизет. Ошондуктан сиздерди коомдун саламаттыгына кайдыгер карабай, кырдаалга бийик жоопкерчилик менен мамиле кылууга чакырам. Медициналык талаптарды бузбай, жеке тартипти сактоону күнүмдүк адатка айлантууга тийишпиз. Ошондо гана илдетти жеңебиз. Ал эми жергиликтүү бийлик, өкмөт илдеттин таркап кетишин алдын алууга багытталган иш аракеттерин мындан ары да улантат. Урматтуу мекендештерим, буйруса Кудайдын колдоосу менен жалпы дүйнө коомчулугу туш болгон бул татаал сыноодон татыктуу чыгабыз. Бул күрөштө негизги таянычыбыз билимдик жана тартип. Ар бир мекендешиме бекем ден соолук, бакыт таалай, ийгилик каалайм. Орозо күндөрү ниет кылган аруу тилектерибиз кабыл болсун. Жараткан Кудайым өзү колдоп, ар дайым элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун. Эрте менен туруп, жуунуп, тазаланып, тишти тазалап, жыпар жыт себинип, жаңы кийимдерди кийинип, анан көчөдө, анан
жетимдерге, жесирлерге, балдарга, өз-өздүн наристелерге белек тартуулоо бул айтымызга баруучунун милдети да. Эми азыр бул жол андай кыла албайбыз, сыртка чыга албайбыз. Андыктан биз жөн эле кошуналарга кичинекей баштыкчага салып, муну майрамдык маанай деп тартуулап койсок, ал эң мыкты нерсе сөз түрдө белекти үйгө алып келип алып, анан чогултуп алып берүү шарт эмес да. Буга дейре жума намазы мечиттерде окулбай тургандай эле 2020 жылдын 24 майындагы Ороза айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбастыгын Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы билдирди. Мечиттер жабылды, бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө жабылды да. Андыктан ошол мечиттер жабылып, фарз болгон жума окулбай аткандан кийин ушул шартка байланыштуу ушул тажыл улаңдын таркап кетпеш коркунучунан улам бул жолу аянттарга чыгып айтымыз окуй албайбыз, мечиттерге келип айтымыз окуй албайбыз да. Аны туура түшүнүү менен кабыл алыш керек. Эске сала кетсек, Кыргызстанда өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Бир нече аймактарда карантин жарыяланган. Орозо айтты өткөрөм деп адамдарды массалык чогултуу өзгөчө кырдаал тартибине шайкеш келбейт. Андыктан мал жандык союп айттык өткөрүүгө да тыюу салынат. Мындай иш-чара өткөрүп айыпка жыгылып калышыңыз мүмкүн. Эгерде айттап келген кимдир бирөө вирус жуктуруп алган факты катталса, анда жаза дагы оорлойт. Ал эми Ош шаарында башка райондорго салыштырмалуу мындай эрежени бузгандар кылмыш жоопкерчилигине тартылып калышы мүмкүн. Ал эми башка райондордо карантиндик режим киргизилбегендигине байланыштуу алар айып пулга жыгылышат. Бул өз учурунда жарандардын укугун чектөө эмес, анткени Ош шаарында жана Ош областында үй карантинине чыккан жарандардын саны көбөйгөн. Мындан улам бул элдин коопсуздугун сактоо максатында уюштурулуп жатат. Эгерде ошол адамдар топтолбосун деген жерге адамдар топтоп эрежени бузган болсо 3000 сомдон баштап, ошо барган адамдар боюнча 3000 сомдон 1000 сомдон башталат, 3000 сомдон башталат жоопкерчилик. Эгерде ошол жерде ошо топтолуп барып жыйынтыгында бир оору жугузуп алган болсо, ошол жаранын үйүнө барып оору жугуздум деген болсо, анда ошол жаран чакырган жаранга кылмыш козголушу мүмкүн да. Эске сала кетсек, бул апта айлардын султаны болгон Рамазан айы соңуна чыкты. Аптанын акыркы күнү Ороза айт күнү деп белгиленди. Рамазан айында 30 күндүк орозо тутуу мусулмандык парз. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдыкеримов, 7-чи канал жумалык үчүн. Сиздер жумалык аналитикалык программасына күбө болдуңуздар. Орозо кармагандардын орозосу кабыл болсун, айтыңыздар маарек болсун. Кайрадан эмки аптада көрүшкөнчө саламатта калыңыздар, амандыкта жолугалы.